Бисмиллахир Рахманир Рахим. Нафил орозолор жөнүндө хадистерден окуп атабыз. Бабун. Ал-фаслул аввалу. Ан Аиша радыяллаху анха قالت: دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم فقال: هل عندكم شيء؟ فقلنا: لا. قال: فإني إذا صائم. ثم أتانا يوما آخر فقلنا: يا رسول الله، أهدي لنا حيس. فقال: أرنيه، فلقد أصبحت صائما، فأكل. رواه مسلم. Айша энебиз радыяллаху анха айтат: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир күнү күндүзү үйгө кирип калды. Анан айтты: «Жегенге бирер нерсе барбы?» — деди. Анан биз «Жок эле» десек, айтты: «Анда мен орозомун», — деди. Орозо тутуп алды дейт. Түшкө чейин, эгерде завалга чейин, чак түш болгонго чейин, эгерде эч нерсе жебеген болсоңуз, нарагына орозого ниет кылып тутуп койсо боло берет нафил орозонучу. Пайгамбарыбыздан мына ушул бар экен. Анан эртеси дагы башка бир күнү келип калды. Биз айттык: «О Алланын элчиси, бизге хайс деген тамак хадияга келди эле», — дедик дейт. Бул ошо бир ошо хайс деген тамагы болот экен ошол учурдун өзүнүн. «Ушу тамак бизге келип калды», — дейт. Десе, пайгамбарыбыз айтты дейт: «Көрсөткүлөчү», — деп. Анан кийин «Өзү орозо туттум эле» деп, «Келгиле» деп жеди дейт. Демек, нафил орозо туткан киши баягы жерден эме кылып, бирөө атайын тамак алып келип алса же конокко чакырып калса, же үйүңүзгө конок келип алса, ооз ачса боло берет экен. Мына пайгамбарыбыз ушул экөө тең Муслим риваяты бар болуп атат. Ан Анасин радыяллаху анху قال: دخل النبي صلى الله عليه وسلم على أم سليم فأتته بتمر وسمن فقال: أعيدوا سمنكم في سقائه وتمركم في وعائه، فإني صائم. ثم قام إلى ناحية من البيت فصلى غير المكتوبة فدعا لأم سليم وأهل بيتها. رواه البخاري. Анас радыяллаху анху айтат: пайгамбарыбыз Умму Сулаймдин үйүнө кирип калды дейт. Бул Анас радыяллаху анхунун апасы, пайгамбарыбызга тайэже болуп кетет. Анан Умму Сулаймдин үйүнө кирип калды. Анан Умму Сулайм май менен курма алып келди дейт. Анан пайгамбарыбыз айтты: «Майыңарды эме идишине салып койгула, курмаңарды баштыгыңарга салып койгула, мен орозо тутуп алдым эле», — деди дейт. Анан үйдүн бир бурчуна туруп, нафил намаз окуп, Умму Сулаймга, үй бүлөсүнө дуа кылып кетти дейт. Демек, баягы нафил орозо тутуп алган киши жанагы жерде карап көрөт экен. Баягы капа болуп калат десе же башка себеп болсо, анда баягы ооз ачсаң болот экен жанагылардын көңүлү үчүн, же өзүңү алсыз сезип кетсең делечи, мисалы, ооз ачып алсаң болот экен. А эгер баягы сенин үйүнө барып калган кишилер эме кылса, сен баягылардын тамагын жебегенден капа болушпаса, же болбосо алар өздөрүнө эле деген атаган тамак эле, анан сен барып калсаң, алдыңа коюп атат да, «Жок, мен орозо туттум эле, өзүңөр жей бергиле» деп, баягынтип нафил орозону улантып кетсе дагы боло берет экен. Ан Аби Хурайрата радыяллаху анху قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دعي أحدكم إلى طعام وهو صائم فليقل: إني صائم. وفي رواية قال: إذا دعي أحدكم فليجب، فإن كان صائما فليصلي، وإن كان مفطرا فليطعم. رواه مسلم. Абу Хурайра радыяллаху анху айтат: Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Эгер кимдир бирөөңөр тамакка чакырылсаңар, орозо туткан учурда, орозо тутуп алган адамды тамакка чакырып калса, айтсын: „Мен орозо тутуп алдым эле“ деп айтсын», — дейт. Башка бир риваятта: «Силерди кимдир бирөө чакырса, ага жооп бергиле, баргыла, үйүнө чакырса, баргыла» деген экен да. А эгер орозо болсо, намаз окусун, оозу ачык болсо, тамак жесин дейт. Мусулман мусулманды чакырганда жооп бериш мусулмандын акысына кирет. Чакырдыбы, барыш керек. Бир шарият койгон себеп менен эле барбай калбасаң, сени конокко чакырабы, тамакка чакырабы, сыйга чакырабы, жардамга чакырабы, мусулман мусулманга жооп бериши бул мусулмандын акысы болуп эсептелет. Анан кийин баргандан кийин, эгерде ошол жерде бир шарий үзүр бар болсо, анда барбаса болот. Мисалы, сени конокко чакырып атат, бирок ал киши баягы дасторконго арак коюп коет же чочконун этин коюп коет, же музыка коюп коет. Ошо шарияттын себептери болгон себептен барбай койсоң болот. Анан ал мусулманчылыкка ылайык кылып, анан сени чакырса, барбай койгонуң туура эмес да, туура эмес болуп калат. А орозо тутуп алган болсоң дагы, бар дейт пайгамбарыбыз. Чакырдыбы, бар. Орозо тутуп алган болсоң, үйүнүн бир бурчуна өтүп, нафил намаз окуп тур. Оозуң ачык болсо, тамагын же дейт. А эгер көңүлү капа болуп калат десең, ооз ачып алсаң дагы болот экен. Демек, нафил орозодо мына ушундай кененчиликтер бар экен.